Ассалам алейкум, туугандар, Ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мынакей, туугандар, Абакандан келген тай сатууга чыкты. Тору кашка. Жетелеңчи, ар жак жетелеп туруңчу. Мынакей, узундуктары, буту, колдору, ден соолуктары жайында, туугандар. Келгенине 2 күн болду. Мынакей, чоңдуктарын көргүлө, буту, колдору узун. Тартыңчы, кичине тартыңчы, алдыга тарт. Мынакей, баштары да өйдө баш. Жетелеп коюң ар жака, басыктарын көрсөтүп коеюн тайын. Тору кашка, үч бутак, туугандар. Мына, айтып өткөндөй эле, жакында келди. Ушундай туруп туруңчу, бир толук көрүнүшүн көрсөтүп коеюн. Мына, колдору, туугандар, омуроолорун көрсөтөйүн тай. Мынакей, омуроолору, туяктары, аркаңкы буттары таза. Бою 1.50 чыгат, туугандар, уровеньге. Мына, жакшы чоң ат болгудай экен. Кызыккандарга, ат кылам дегендерге, энчиге дегендерге, мына, жакшытай, туугандар. Узундуктары да, моюндары да жакшы экен. Бааларын жазабыз. Мынакей, тайдын баасы айтылат, туугандар. Бул чекчейген тайдын баасы. Мына, үндөрү да бир бөлөкчө, күчтүү ат болгудай экен чынында. Баасы 130 миңге коюлду, туугандар. Бааларын жөн коебуз дейт. Мына, арка жактары тайдын, жеңилдиктери да. Мына, тай жаныбар жакшы экен. Бойлору айтылды, туугандар, 1.50 сантиметр. Буту, колдору узун. Баардык маалыматтарды бердик. Анча мынча жетпей калгандарына номерин калтырабыз, туугандар. Баасын сүйлөшүп, ошол жактан калган толук маалымат сурап аласыңар.